Karabaltar şaharındagı İbrahimov atındagı Teknikalık Ekonomikalık Kolej 76 yıl ilgeri, taktap aytkanda 1945 yılı tüzülgön. Ушул аралыкта миңдеген кесипкөй адистерди даярдап келет. Окуу 9-чу жана 11-чи класстын базасында кабыл алынат. Сырттан окуу жана бюджеттик бөлүмдөр дагы бар. Ийгиликтүү бүтүрүүчүлөр иш орундуктары менен камсыз боло алышат. Биздин колледж 1945 жылы негизделген, бай тарыхы бар. Азыркы учурда 700 студенттен ашык, 700 студенттен ашык окуучу студентибиз бар. 11 багыт боюнча билим берип, 12 багыт боюнча билим беребиз. Ошондой эле биздин райондо жанагы республикада көп ишканалар менен тыгыз байланышта кызматташтык иштерин жүргүзөбүз. Биздин студенттер ошол ишканаларда практикалардын түрлөрүн өтүшөт. Окуу жай 11 багыт боюнча адистерди даярдайт. Мекемеде учурдун талабына ылайык заманбап жабдыктар жана шаймандар менен камсыздалган 12 лаборатория, 2 өндүрүштүк цех бар. Кесип тандоодо көпчүлүк жаштар электр жана экономика багытын тандашат. Мындан сырткары 3 технология адистиги даярдалып чыгат. Анын ичинде нан, кесме, кондитер азыктарынын, шарап жасоо жана ачытылган азыктардын технологиясы, сүт азыктарынын технологиясы замандын талабына жооп берет. Мен өзүмдүн эмгегимди сүйгөндүгүм окшойт. Ошон үчүн мен ушул жерде бир дагы ортосунда эч кандай тияка бияка башка жакта башка иштерге которулуу болгон жок. Ушул жерде талыкпай эмгектенип келатам. Ал деген өзүнчө эле мындай эмнени айтсам болот. Ушул кесипти сүйгөндүгүм. Студенттер менен иштөөнүн мага жакканы, мен студенттерге жакканымды да түшүнүп калдым. Андан башка өзүмдүн коллективимди магылган мамилеси, мен иштеген администрация, директорлордун мага кылган мамилеси баары тең мени ушул 44 жыл иштегениме күбө болуп жана көмөк болду деп эсептейм. Окуу жайда теориялык билим берүүдөн сырткары мекеменин ичинде практикалык иштер үчүн мыкты шарттар каралган. Азыркы учурда атайын программанын негизинде окууну практика жана жумуш менен айкалыштырган бөлүм ачылууда. Курулуш иштери аяктоо алдында турат жана кийинки окуу жылынан тартып ишке кирет. Андан сырткары 200 орундуу бардык шарттары каралган жатаканасы бар. Студенттер бош убактысын кызыктуу өткөрүшөт. Мен группамда 22 студент бар. Жарымы общежитиеде жашайт. Өзүм Каралтадан элем, бияктан. Ушу мугалимдердин баары жакшы кызыктуу кылып баарын эмет берет. Баарын үчүн жакшы түшүндүрүп берет. Аталган окуу жайда 700'дөн ашык студент билим алса, жылына 100'дөн ашык студент кесипке ээ болуп чыгат. Кабыл алуу июль айларынын башында башталат. Нурзада Тыналы кызы, Күмүшбек Куттубеков, Таңкастова.